Тема Сыймык Жапыкеевдин жанагы айтканы боюнча мен дагы анча мынча өзүмдүн оюмду коштум келип атат да. Бүгүнкү Говори ТВ эмнеде? Говори ТВ показы. Короче, кухнядагы видеолор Сыймык аке кухняда отуруп алып видео тартканды жакшы өздөштүрдү, молодец. Чындыкты айта берсин, эң негизгиси. Ким гана кандай видео тартпасын, мейли кухняда отурсун, мейли үйүнүн чокусуна чыгып алсын, мейли көчөгө чыгып отурсун, ал өзүнүн эрки, как удобно дегенде. Эң негизгиси чындыкты айтсын. Бизге ошол маанилүү нерсе, достор. Кубанычбек Жумалиев боюнча айтты да. Мен Кубанычбек Жумалиев боюнча 2 жыл, балким 3 жыл мурун айтсам керек. Айтсам кээ бирөөлөргө жаман көрүнгөнмүн, же кимдир бирөөлөр түшүнбөй эле оозуңа келгенди сүйлөй бербейсиңби, дөөрүбөчү деген адамдар да болгондо, мына бүгүн факты менен Сыймык Жапыкеев, блогер, экс-прокурор айтып өттү да. Кубанычбек Жумалиев боюнча именно айтты бүгүнкү видеодо. Мен муну 3 жыл мурун айтсам, көпчүлүк адамдар жаман көргөн. И тар чөйрөдө дагы муну обсуждение кылып, короче, көпчүлүк адамга мен жаккан эмесмин. Эмнеге? Кубанычбек Жумалиев Акаевдин доорунда уурулук кылган. Ууру Кубанычбек Жумалиевдин мал мүлкү канча экенин билесиңер. Эгер дагы билгиңер келип атса, Сыймык Жапыкеевдин баракчасына кирип, ошол видеону башынан аягына чейин көрүп койсоңор түшүнөсүңөр деп ойлойм. Кубанычбек Жумалиевге окшогондор Кыргызстанда өтө көп, өтө эле көп, достор. Баарыбыз эле кейип атпайбыз. Ай, коррупционер көбөйүп кетти, ай, мамлекет итке минди, кокуй. Мамлекетти тиги элди ойлогон эч ким жок, баары эле уурдап атат, тоноп атат, талап атат деп эле наалып, кагынып, силкинип жүрөбүз. А ким уурдап атат? Ким тоноп атат? Ким конкретно айтпайсыңарбы? Вот мына биринчи эле чу дегенде Акаев, сволочь, 15 жыл үй бүлөсү менен, урук тууганы менен соргон. И ошол Акаевдин коюн колтугуна кирип, баягы булар менен табакташ болгондордун бири Кубанычбек Жумалиев. Бул киши Акаевдин убагында майлуу сүттүү кызматтарда жүрдү. Ошол эле министр жол тармагында, мына транспорт боюнча анча-мынча жерде, эгер ката айтып аткан болсом оңдоп коесуңар, достор. Көп кызматтарда иштеди. Айтор бул губернатор болгонго дагы жетишти. Жалал Абад областында, мисалы, менин шаарымда бул твар деп эле айтам. Губернатор болгонго да жетишти. Акыры барып, акчасы көп экен, арамдан тапкан. Бир сулуу татынакай, дастан айткан, сыйкайып, элдин сүймөнчүлүгүнө ээ болгон Роза Аманова деген сулуу айымга үйлөнүп алды. Акча көп болсо, нелерди гана кылбайсың? Акчаң көппү? Бүгүн бардыгы ырдайт сенин алдыңда. Бардыгы бийлейт. Бүгүн ушундай жагдай Кыргызстандачы. Анан жана айтып атпайбы? Сыймык Жапыкеев, экс-прокурор, блогер. Он олигарх бар, булардын алдында Бабанов чепуха же болбосо фигня, Бабановдун байлыгы аз деп атат да. А биз айтып атабыз, кокуй Кыргызстандан, кечирип коесуңар, Кытайдан карызыбыз көп экен. Ой, укмуш көп экен. Муну ким төлөйт? Мен төлөбөйм, сен төлөйсүңбү? Жок. Мен да төлөбөйм. Ким төлөйт деп эле баарыбыз бири-бирибизди күнөөлөп жүрөбүз да, мисалы. Ар бир кыргыздын башында, мойнунда карыз экен, керек болсо туулуп аткан баланын мойнунда да карыз экен деп атабыз да. Эмнеге биз төлөшүбүз керек? Мисалы, эмнеге мен төлөшүм керек? Алар жесе, алар уурдаса, эмне үчүн биз төлөшүбүз керек? Кээ бир келесоолорго мен ушул моменттен пайдаланып айтып коеюн. Эми булар төлөбөйт экен деп өзүбүз эптеп бир бале кылып төлөйбүз деген адамдар бар да, тар чөйрөдө обсуждение болуп жүргөн. Ну, билесиңер, балким Facebook'та дагы булар пост жазып жүргөн, эл өзүбүз төлөйбүз деп. Эч качан эл төлөбөш керек, эл төлөбөйт. Эмнеге төлөйт? Баягы эмне дейт эле? Эшек иштейт, ат жейт дегендей эле болуп атат да бул жердечи. Алар уурдап жесе, алардын жегенин биз, мисалы, мен төлөшүм керек экен. Хрен мен мунунда бербейм, кечирип койгула, достор. Эмнеге мен төлөшүм керек? Пускай ошо Жумалиев твар төлөсүн. И Акаевди алып келип төлөтүш керек ошол Кытайдын карызынчы. Кытайдын бүгүн кайсы гана кыргыз менен сүйлөшпө, каерде болбойлу, кокуй Кытайдан карызыбыз көбөйүп баратат, анан кытайлар келип алды, басып алды, ал эле бул эле деген эле бир негативный обсуждение да. Керек болсо мына Россияда да ушул нерсе. Сен башыңды оорутпа, сен талап кой, мына бийликке талап кой. Бийликке талап кой, чтобы уурдагандар куссун. Мына азыркы Жээнбеков кустурсун, пускай Акаевди алып келсин.
мына Жапыкеев дагы айтып атат, что бу менин сөздөрүм жалган болбош үчүн бул дагы подтверждать этип айтып өттү. А мен айтсам эч ким көңүл да бөлгөн эмес. Койчу, бир зериккен бирөө отуруп алып сүйлөп атат да дегендей кылып, көпчүлүгү мындай бир көңүл бөлгөн эмес да. Мен ар дайым айтып келгем достор. Акаевдин 2 миллиардтан ашык акчасы бар. И алтыны бар, 15 тоннадан ашык алтыны бар. Мен муну силерге мындай конкреттүү түрдө айтып атам. Муну экс МВДлар айтып атат. Мына Москвада, Россиянын борбору Москвада азыр, убактылуу азыр иштебей отурат алар дагы. Эмгектенип жүргөн экс МВД мен байкелерим бар. Биз ар дайым связьтабыз. Мына Facebook, WhatsApp аркылуу алар көп информацияларды айтат. Мына бу товар Акаевдин убагында бүт азыркы система, азыркы мына уурдалып аткан, азыркы жанагы ууруу схемалардын баары Акаевдин убагында түзүлүп калган да. Ошол эле иштеп атат азырчы. Аны кимдир бирөө, кайсы бир министр же кайсы бир президент мунун баягы түбүнөн тамырынан кыркып жок кылайын деген адамдын өзү жок да. Ошол эле уурулар келатат да, кайталанып элечи. А кече ким? Зарылбек Ырсалиев, бывший мент, козел десем капа болбосун. Бир убакта эми Жээнбековго жагынып, ал эле бул эле деп жүрүп, камалбайда жүрөт, депутат болуп алды, Бабановду жамандап, аман калды Жээнбековдорго жагынам деп. Ушуга окшогон 200 товарларды биринчи кезекте камаш керек. Мына Ырсалиевди эмне үчүн? Эмне үчүн дегенде, Кыргызга кыянаттык кылган, Кыргызстанда туруп, кыргыздарды кордоп, кыргыздардын үстүнөн күлүп, өзүңөр билесиңер, о чем речь идет дегенде, сөзүм айнча жака кетип атат. Мына Батукаев кыргыздардын үстүнөн күлүп, шерменде кылып турган. Ошо Батукаевдин чыгып кетишине мына ушул Рысалиев дагы чоң салым кошкон. Мына Атамбаевдер менен. Эми Атамбаев жазасын алып атабы, албай атабы биз билбейбиз. Кудай билет, балким Атамбаев люкста жататтыр. Булар деген актер да, булар актер, булар эл көзүнө байкуш бола калат, ооруй калат, жата калат, тура калат. Вообще ишенбейм мен буларгачы. Вообще ишенбейм. Мына Сариевдин видеосун көрдүңөрбү? Балким көрдүңөр, балким кимдир бирөө көрбөдү. Мына бир факты кылып айтып коеюн. Эмне деп атат Сариев 2017-жылы? Чүйлүктөр президент болуш керек. Чүйлүктөр биз биригип, чүйлүктөр президент болмойнча, мындай айтканда башканын колунан кыда келбейт дегендей деми, грубо говоря. Муну мен эмес, Темир Сариев өзү айтып атат. Кимдир бирөө Темир Сариевди как пайгамбар катары көрүп жүрбөйбү? Мен эми ал кишинин жеке адресине эч кандай жаман сөз айтпайм да. Бул иттик болуп калат го. Мен кандай гана саясатчы, кандай гана киши болбосун, мен алардын жеке адресине жаман сөз айтпоого аракет кылам, айтпаганга. Эми балким эмоционалдуу түрдө иногда кээде кокустан айтылып кетиши мүмкүн. Бирок булардын саясаттагы кылып аткан ишине биз баа беришибиз керек. Мисалы Атамбаев, жакшы киши экен, может быть да. Бирөө айтат, ай бул деген айкөл, жан дүйнөсү бай, укмуш, мунун ошол ырынан эле билип койсо болот дейт. Хорошо, ыры жакшы, базар жок, мен угам да. Ошол ырды угам, мисалы менчи. Атамбаевди ырын все класс. Бирок саясаттагы анын уурулугуна, анын туура эмес жүргүзгөнүнө мен макул эмесмин. Балким кимдир бирөөлөрдүн айтымына караганда, мына бу татар жеңебиз Атамбаевдин башын айлантып, татар дегени мен баарыңарга белгилүү, Раиса жеңебиз Атамбаевдин башын айландырып, кулагына момунтип бурап, ушул бүт нерсени ушул аялы кылганда, көп жерде аялдар рол ойнойт да, көп жерде аялдар рол ойнойт. Ошон үчүн баягы макалда айтканда, аял жакшы, эр жакшы дейт. Аял жакшы, эр жакшы дейт. Жакшы аял жаман эрди дейт. Жаман эрди жакшы кылат дейт. Жакшы аял дейт. Жаман эрди жакшы кылат, жакшыны хан кылат дейт. Илгериле кыргыз ата бабаларыбыз мындай четко айтып койгон да. Четко айтып койгон. Короче, туугандар, эмнени айткым келип атат. Ар кимдин өзүнүн ою бар. Бүгүн мына интернет мейкин тала, биз бирөөнү сөкпөйлү, бирөөнү атаң энең дебейли, кандай гана сын пикирлер болбосун. Билбейм, мына жердеги комментарийлерди мен караган жокмун. Балким кимдир бирөө мени сөгүп ашатканга успейт этип аткандыр. Сөкмөктөн сөгө бер, жамандасаң жан башыма, баягы актриса эжекем айткандай. Мына мен сеткам бар, мына ачкым бар.
мына бүгүн шылтоо болду, мына ачкым бар. Окубайм ал сен негатив комментарийиңди. Атамбаев жөнүндө мындай бир нерсени айтсаң эле, Атамбаевчылар сразу эле чыга калат, беттен алып, ал эле бул эле сен акмаксың, анан сен андайсың, мындайсың деп эмне десе дей берсин Атамбаевчылар. Атамбаевдин мал мүлкүн алыш керек, дагы кошумчалап айтып коеюн. Атамбаевдин мал мүлкүн алыш керек, и Акаевдикин да алыш керек. Так что азыркы бийликке мына Жээнбеков болобу же башкасыбы, ким азыр эми Жээнбеков да мына талап коюш керек. Жарандык коом бар, мисалы активисттерби, ким азыркы бийликке ким претензия коет, мындай ким такалап иштетет, же оппозициябы? Так, оппозиция барбы өзү бүгүнкү парламентте? Оппозиция жок. Оппозиция жок. Эртең жасалма оппозиция чыгат бүгүнкү парламенттин арасынан. Эң опасный нерсе мына бул жасалма оппозициядан коркуш керек. Азыркы парламенттин арасынан кайсы бир бөлүгү жасалма оппозиция болуп чыкса, ага таң калыштын кереги жок. Ага алаксып, аларды колдоштун кереги жок. Эмне үчүн? Алар деле ошо бийликтин адамдары. Ишбы элдин мээсин курут этиш керек, элди алдаш керек. Буларда бир эле кызыкчылык, буларда бир эле нерсе бар. Быйыл 2020 жыл мына азыркы балекет бүтсө, уже бүтөйүн деп эле калды го, көбү кетип азы калды. Туугандар, кичине чыдап койсоңор. Шайлоонун шайтан оюндары башталат. Бул вирус эч нерсе эмес, Кудай буйруса 6 саныбыз аман, мына отурабыз жакшы, тынч. Кичине калды, 40-ына чыдап, 41-ине дагы чыдап койсо, Кудай буйруса баары жакшы. Бул нерсе биринчиден болгон эмес, бул атайын саясий политический игра. Кимдир бирөөлөр ишенди, пускай ишенгендер ишене берсин. Көбүрөөк маалымат алса, көбүрөөк мына ФСБшниктер менен же мына мурдагы военный адамдар менен көбүрөөк сүйлөшсө, мындай көбүрөөк нерсени билет да. Анан эч нерсени билбей эле аяка бияка чабыла берген болсо, жөн эле паниковать этип жүрө берет. Мен бул вируска ишенген эмесмин биринчиден. Бул обычный эле, короче, мейли муну ары коелучу, да бирөөсү чыкпасын. Все. Достор, так что быйыл 2020 жылкы шайлоо эч кандай алданбай, кайсы бир келесоого, кайсы бир баягы эскилерге, кайсы бир билбейм эмне деш керек булардычы. Сөккүм келип атат, өзүмдү кармайынчы. Сөккүм келип атат азыркылардычы. Буларды только сөгүш керек. Буларды сөгүп эле калбай көткө тебиш керек булардычы. Көткө тебиш керек ар бирин бирден. Тилекке каршы бизде андай укук, андай бийлик жок. Бул чимкириктерди көткө тепкенге бизде андай укук дагы, бийлик дагы жок. Булар баарын өздөрүнө ыңгайлуу кылып, өздөрүнө орусча айтканда удобно кылып алганда, элди ойлогон адамдын өзү жок. Жөн гана ушул пиар да, пиар, ишбы ачкы алыш керек, ишбы эптеп элге көрүнүп, баягы эле жеке кызыкчылык да, жеке кызыкчылык бүгүнкү парламент же депутаттардын кылып аткан иштери да, анча мынчасы моменттен пайдаланып элге жардам берип дагы үлгүрүп калды. Хорошо. Когда бьет беги, когда дает бери дегендей, качан берип атат, алып кое бергиле. Бирок ал берип атканына силер кол койбой, паспортуңарды бербей, эч кандай бир алардын тузагына түшпөскө аракет кылгыла. Мен угуп атам, алар уже тузагына түшүрүп атыптыр уже эле. Силер деле угуп атат болушуңар керек. Маалыматыңар бар, паспортторунун данныйлерин алып, ал деген уже силердики шайлоого кетип атат уже моменттен пайдаланыпчы. Мына товарлардан бардык нерсени күтсө болот. Булардан бардык нерсени күтсө болот. Мен ишенбейм булардын бирине дагы. Керек болсо Жанар Акаевка дагы